Казак акыны Садык Шерниязга «Элмирбекти карабадың» деп таарынды. Казакстандын төкмө акыны Бөрүбай Орозумбет депутат Садык Шерниязга кат жазды. Ал катта таарынычын билдирди. Катты кыргыз тилине которгон Марскүл Абылова. Садык Шерниязга кат. Садык доско кат жазамын калем алып. Бүгүн түнү мен калдым кабар алып. Ала Тоодон кара кабар келгенинен, кесиринен вирустун бара албадык. Башчысы элең кыргыз акындардын. Кесир менен түйшөлүп турат жаным. Ашыкемдер, эстекемдер жашап өткөн. Жетпесем да, мен дагы жакындармын. Аласыңбы же мейли албайсыңбы? Сен кандайча байкабай капа кылдың. Дуба жасап, ыр менен бүт турпатым. Турат дагы артымдагы акындарым. Бүгүн түнү жаман эй кабар алдым. Боздоп, уулуп, бөрүдөй жараландым. Эр Манастын урпагы эмес белең? Элмирбекке, сен эмнеге карабадың? Эр Манастын урпагы эмес белең? Элмирбекке, сен эмнеге карабадың? Тирүү жандар жасайт эле бир амалын. Бүгүн кара жамында бүт ааламың. Токтогулдун тонун кийген уул элең го. Элмирбектин алын эмнеге сурабадың? Элмирбектин алын эмнеге сурабадың? Аалы барпы жаттаган кош атасын, кыргыз, казак тең эмген кош апасын, 42 жаш кырчынды жиберип салып, кыргыз элин сен эмнеге боздотосуң? Кыргыз элин сен эмнеге боздотосуң? Асылымды жоготуп алактадым. Ыйлап турат уул кызым, жакындарым. Курман жандатканы да тирилтет элең. Элмирбекти эмнеге доктурга каратпадың? Өзүң айтчы, кантип мен басыламын? Кан басымым көтөрүлдү, башымда муң. Элмирбекти жапжаш бойдон жибергенче, дарыларын сен эмнеге ташыбадың? Жалган десе, бул өмүр жалган чыгар. Элмирбекке да бир зарыл болгон чыгар. Бир кудайга сыйынып, андан кийин дарыгер менен сага ишенип калган чыгар. Акын туура Элмирбек элден башка адал эле ага эне, тууган, доско да. Уят менен намысты ким угат дейм. Кимге айтамын, Садык эй, сенден башка? Кимге айтамын, Садык эй, сенден башка? Садык Шерсиң, катым менен өтүнөмүн эр атаган кыргыздын тектеринен. Элмирбектин топурагы торко болсун. Калдым сынып, кат жаздым жетпегенден. Элмирбектин топурагы торко болсун. Калдым сынып, кат жаздым жетпегенден. Кыргыз эл акыны Элмирбек Иманалиевке. Ыйламсырап турат бүгүн жашыл багым. Кырчынынан кыйылды сырдаштарың. Түнү бою ойлоп сени өкүнөмүн. Себепсиз ай өмүрүң кырчылганын. Адамдыгың жоомарттыктан куралыптыр. Элге сенден устаттык ууланыптыр. Чаң баскан архивиңден табылаттыр ырларың мен аздектеген мурастарың. Биригип өттү далай жылдык достугубуз. Айтыш менен сахнада көп болчубуз. Комузду чертип анда жарышчу элең. Отурганда бошой калсак убактыбыз. Капкарыкта кубалаган караңгы түн. Боздоп калды эрксиздин карактериң. Азалуу күн акындын жүрөгүнөн. Ай менен күн көзүнөн кан аккан күн. Жан жарыңдын көзүндө тамчы калды. Уул кызыңдын жабылды шам чырагы. Жаткан жериң жаннатта болсун, досум. Уулуңа комуз менен камчың калды. Элмирбегим, калдың эле энем болуп. Мен барганда күтчү элең гүлдөй болуп. Кечээ гана кыргыздын жылдызы элең. Экинчи өмүр жашайт элде күндөй болуп. Курдашындай болсоң да балам менен, бир досуңдай ойночу элең агаң менен. Ашыкем менен эстекеме салам айткан. Түз буюрса, ошол жака барам да мен. Түз буюрса, ошол жака барам да мен. Ак Бөрү Кыдыр, 21-апрель 2020-жыл.